Урматтуу көрөрмандар, урматтуу калемдештер, ар бир дин адегенде оволу сөз болгон деп башталат. Кыргыздагы сөз оволосун бийик койгон, ошон үчүн кыргыздар сөз дайрасын, сөз эпопеясын манасты жараткан. Кыргыздар дүйнөгө курал сатуу эмес, товар сатуу эмес, кыргыздар дүйнөгө Чыңгыз Айтматовдун китебин сатып даңкталган. Биз дүйнөдө сөз барттаган, сөздүн чаңын ачып кызмат кылган, сөзгө сыйынган, сөздөн жыгылса жылкы союп кечирим сураган, сөз барктаган, сөздөн жаралган элбиз. Кыргызда гана бар, бала төрөлсө сөз менен сүйүнчүлөйт. Баланы бешикте бешигир менен эркелетет. Бала өспүрүм болгондо сүйүү ырын ырнайт. Бала жетилгенде жылкы кайтарып жылкычынын ырындайт, талаада жүрсө опма деген ырдайт. Анан кийин балакатка жеткенде арзуу сүйүүн ырдайт. Кыргызда гана бар, адам өлгөндө сөз менен коштошот, кошок айтып. Мына бүгүнкү бийлик кыргыздын ошол миң жылдан бери келаткан сөз байлыгын, сөз уюткусун тартып алабыз деп мыйзамсыз аракеттер менен Сентябрь каналын жаап атат. Булар мыйзамдуу талаада бул Сентябрь каналын жабууга эч мүмкүнчүлүгү жок эле. Дал ошол сыяктуу эле булар саясий атаандаштыкты саясий инструмент менен жоюп Текебаевди шайлоого жеткирбөөнүн соттук жолун таап алды. Кыргызстанда сот системасы бүгүн адамды коргой турган эмес, адамды кордой турган өзүнчө бир жаңы монстрга айланды. Мунун аягы эч жакшылык алып келбейт. Биздин акыркы 10-15 жылда жетишкендигибиз бүт жагынан дүйнөлүк рейтингде төмөндө турабыз. Энергетика жагынан дагы, коррупция жагынан дагы, кедейчилик жагынан дагы бир гана статусубуз бар эле басма сөз эркиндиги боюнча. Бүгүн мына аны да талкалап атышат. Кыргыздын туусу болгон, себеби биз шериктеш мамлекеттерден басма сөз эркиндиги боюнча эң алдыңкы орунда элек. Эми биздин дүйнөлүк беделибизге доо кетти. Муну кыргыз бийлиги, кыргыз соту ойлодубу? Бирок сөз деген ушундай, шамалды алакан менен тоза албайсың. Ошон үчүн кыргызда эртең төк макындарын айтышы болот. Мындай өнөр кыргыз менен эле казакка берилген. Сөз өлбөйт, сөз кайра жаралат, сөз бекемдейт, сөз курчуйт. Бул соттун аракетин мен мыйзамсыз жана адилетсиз деп эсептейм. Болгон Кыргызстанда газеталар жапкан болгон тарых. Биз ал ачуу сабактан сабак албай биринчи жолу телеканал жабылып атат. Эл туура түшүнүш керек. Бул журналисттин бири да күнөөсү жок. Булардын кыргыз элин астында жүрөгү ак. Булар акыркы бир жылда 10 жылга тете жолду басып өтүштү. Акыркы учурда кыргыз басма сөзүнүн сөз эркиндигин туусун көтөргөн ушул журналисттер болчу. Ошондуктан мен ушундай калемдештердин бар экенине сыймыктанайм. Силер үчүн жаңы доор башталды. Силер акыркы 5-6 айда саясий күрөштүн эң бийигинде жүрдүңөр. Ордосунда жүрдүңөр. Силер чөгөлөгөн жоксуңар. Бул бийликтин алсыздыгы. Чыныгы конкуренцияда жеңе албай, анан соттун күчү менен эрежени бузуп жеңишти. Акыркы 5-6 айда Сентябрь каналынын көрөрмандары Кыргызстандын асфальт жолу жетпеген жеринде Сентябрь каналы жетип атты. Кыргызстандын бийлигинин күчү жетпеген жерге Сентябрь каналы жетип атты. Акыйкатты силер айтып берип аттыңар. Ошон үчүн силер жеңген жоксуңар. Силерге жеңүүнүн мыйзамдуу жолу жок болгондуктан силерди мыйзамсыз жол менен жеңип атат. Бул бийликтин жеңилиши. Ар бир өлкөдө өлкөнүн келечеги үчүн күрөшкөн жок дегенде 1% азаматтары болуш керек. Жеке карьерасынан коркпой, жеке кызматтан коркпой, наам орден алам дегенден коркпой. Акыркы бир жылда Кыргызстанда 70-80 журналисттер сыйлык алды. Бирок сентябрдан бирөөсү да алган жок. Силер сыйлык үчүн күрөшкөн жоксуңар. Силер медаль үчүн күрөшкөн жоксуңар. Силер Токтогул Сатылганов менен Алыкул Усмановдон эстебес менен тууган майдан келаткан сөздү кийинки муунга арнайлы. Миң жыл өлбөгөн сөз ушул бийликтин доорунда да өлүп калбасын деп кийинки муунга алып өттүңөр. Силер ушул муундагы журналистиканын доорун өтө намыстуу, өтө парасаттуу аткардыңар. Силерге рахмат. Силер менен кыргыз журналистикасы эмес, силер менен кыргыз интеллигенциясы эмес, кыргыз эли сыймыктаныш керек. А мен кааларым 5 күндөн кийин сентябрь ай келет. Жай бою
Окуучулар эс алып сентябрда окушат. Эми сентябрда эс алсын. Сентябрда эс алсын. А келечектеги бир эле көрмандар үчүн мурун силер элди издечиңер. Эми эл силерди издеп жүрүп көрөт. YouTube-тан көрөт, Facebook-тан көрөт, жеке менчик каналдан көрөт. Эки эле нерсени каалайм. Үйбүлөңөрдүн арасында жана кыргыз элинин арасында дайым жүрүңөр жарык болсун. А бийликтин жүзү жарыкпы? Аны тарых айтат. Рахмат.